Кара Суу базары, Тураталидеги биринчи катар. Анда купальниктер бар экен, келгиле, көрөбүз. 500 дейт, ценаларын жазып коюптур. Мындай экен, ой. Мына купальниктериңиз канчадан? Бар, 1600 экен. Ылдыйдагыларчы? Алар деле. Булар шортасы мененби? Булар шортасы менен экен, үстү ачык, лямка сыяктуу экен. А мына оронгондорго окшойт а чи? А, оронгон, узун экен. Булар канча? Бул деле 1600. Бул деле 1600 экен. 1800 ушулар оронгондор. 1800дөн экен оронгондорго, мындай шапкасы менен экен. Эми немеге тартып атам дечи, Ютуб, Инстаграмга. Ушу азыр купальниктерди сурап атышты эле баарычы. Мыналарыңызчы? Булар 800дөн экен. Мына детскийлерчи? 750. Мына оронгондорго 1800. Алар 600. А мына накидкалар 600дөн экен. Ушулар да мага да жакты эле, жеңил эле. Ушуну эле алып алыш керек экен дедим эле өзүмө да, купальник алыш керек эле бир. Аке, ушул да ичинде немеси менен болобу, ичинде трусик менен? А мына накидкалар 500дөнбү булар? Мынанысы. Тройка экен, четверка. А, ошондой экен го. Мына накидкалардын барбы ичи же жокпу? Эч нерсе болбойбу, өзү элеби?